Манас доорунда Виагра бар беле деген кызык суроолор болуп атат. Күчөткүч дарылар жөнүндө, албетте, Виагранын өзү эмес, күчөткүч дары жөнүндө кеп кылабыз. Ал үчүн биз момундай болгон зор китепти, калыңдыгы монча болгон Сагынбай атабыздын «Манасы», мына ушундан мисал келтиребиз. Кенжуттун улугу Мадрон, уругу Кигит эле дейт. Уругу Кигит Мадрон, зумуруттан тактада, сурма папил пактада, жумган көзү ачылбай, сунган буту тартылбай, өзүн кудай деп санаган 80 нөкөр кыздын кучагында арактан бөлөк ашы жок, какайдан бөлөк көшү жок чардап жаткан эле. Какай дегени каман жөнүндө сөз болуп атат. Мадрон жанындагы айдай сулуу 80 кыздын 40ына күндүзү, 40ына түнү айгыр болчу. Ошол күнү дарысын арбын жеп алгандыктан, иши бүткөнү менен дарысы таркабай, алы кетип алсырап турган болчу. Дары муунуна түшүп кеткендиктен, барган кабарчыга кеп айта албай жалдырап турду. Кабарчы Манастын келгенин айтып аткан. Ошого ачууланган Калия деген аяры апсун окуп, дем салып, Мадрондун башына бир байса топурак чачты. Тигинин кулагы укпай кер болуп, көзү көрбөй көр болуп, айтуудан тили байланып, козголбой жатып калды. Ал эми боюндагы дарынын күчү жетип, керектүү жердин учун чарт үзүп, кан чыгып, 7 күн бакырып жатып, акыры ажалын беттеди дейт. Ашыкча дары ичип алып, мына ушинтип Калыянын өлүп калгандыгы жөнүндө кеп кылып атат. Демек, Манас доорундагы эркекти кубаттандырган дарманын күчөткөн дармек жөнүндө ушундай баян бар. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин дагы көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: Нурлан мырза, +7 925 614 47 44, +7 977 380 91 40. Күнү түнү чала бериңиздер.